Азыркы 21-кылымда кантип кыстап үйлөнүш керек да, ушуну мен да билбей атам. Кыздар көп да. Анан чындыгында биздин жаштар азыр проблема болуп атат экен. Кыздардын талаптары өтө жогору, балдардыкы төмөн. Кыздар жөнөкөй эле, кыздар мындай, мындай, мындай талаптар дейт: бою мынча болуш керек, красавчик болуш керек, үйү болуш керек, машинеси болуш керек. Азыркы заманда 25тен 28ге чейинки жаштагы балдар ушу айтылып аткан талапты аткарууга 80% жаштарга даяр эмес. 25тен 28-жашка чейинки балдар жана кыздар талап кылып аткан нерсеге жете элек али. Алар ошо сен айткан нерсени жетиш үчүн кеминде 35ке чыгыш керек. Андай шарттарды койбош керек да. Негизги нерсени, бактылуу болууну, ыйманын караш керек дагы, бисмилла деп не алдыга жыла бериш керек. Анан кээ бирки адамдар болот да, ошо үйү дагы бар, машинеси дагы бар, баары бар, бирок бакыт жок болот. Ошондо эмне болосуң? Ошо пишип жейсиңби үйүн? Негизги нерсе диндарды тандай бергиле, иншалла, бактылуу болосуңар, иншалла. Мечитке кат жазып үйлөнсө болобу дейт. Мечитке кантип кат жазып? Ондай болбойт. Мындай медреселер бар, кыздар окуган медреселер, куран жаттаган жерлер бар. Ошо мудирлер менен барып сүйлөшүп, биз ушундай үйлөнөйүн деген жакшы ниетибиз бар, намазыбыз бар, такыбабыз, иншалла. Эгер мүмкүнчүлүк болсо көрсөк, сүрөттөрүн көрсөк, эгер анан жакса, бирөө ошол сөзүбүздү айтып көрсөк десеңиздер дагы болот, иншалла. Ал үчүн ошол окуу жайларга барып сүйлөшүш керек. Мен келинчегим экөөбүз тамашалашып калдык да. Анан мен айттым: «Че-то мени эч ким билбей атат окшойт, мен кастинг жарыяласам окшойт». Анын сиз да кастинг жарыялап коюңуз: мен үйлөнөмүн, мага мынча жаштан мынча жашка чейинкилер болсо аламын деп инстаграмыбызга жазып коюң анонимно. Мен ошол өзүм немесин мындай эмне сыр сактап берем деп чыгарсаңыз, мүмкүн, иншалла, ниети барлар жазышы мүмкүн. Же кээ бирки алтындар көрүнбөй кумдун ичинде жаткан болушу мүмкүн да, ошого чыгып калышы мүмкүн, иншалла.